Üstübüzdögü жылдын 5-апрелинде уурдалып өлтүрүлгөн Айзада Канатбекованын иши боюнча биринчи соттук отурум 27 майда Бишкектин 1-май райондук сотунда болот. Бул туурасында маркумдун жакындарынын жактоочусу Нурбек Токтокунов билдирди. Анын айтымында Айзаданы өлтүрүү боюнча кылмыш иши аны өлтүргөндөн кийин өзүнүн жанын кыйган Замирбек Теңизбаевдин өлүмүнө байланыштуу кыскартылган. Ал эми милиция кызматкерлеринин шалаакылыгы боюнча ишти УКМК тергеп жатат. Нет достоверной информации. Иликтөө жашырын жүрүп жаткан андыктан иш кандай тергелип жатканы боюнча бизде маалымат жок, бирок сот ачык өтүшү керек. 27 майдагы отурумда сот күнөөлүүнүн жанындагы 5 жаранга коюлган айыпты гана карайт. Ошондой эле окуя орун алган учурда милициянын шалаакы мамилесинин жоопкерчилиги да каралыш керек. Белгилей кетсек, Айзаданы 5-апрелде Бишкекте бир нече адам күч менен унаага салып кеткен. 2 күндөн кийин кыздын жана анын жанындагы уурдаган кишинин сөөгү Бишкектин четиндеги Арашан жана Чокморов айылдарына жакын жердеги талаадан табылган. Жүрөктүн үшүн алган бул окуядан кийин өлкөдө нааразычылык орун алып, жарандык коом, активисттер ИИМдин министрин, Бишкек ШИИБдин жетекчилигин кызматтан кетүүсүн талап кылып көчөгө чыгышкан. Натыйжада 40 ашык милиция кызматкери иштен алынып, президент Садыр Жапаров Айзаданын өлүмү боюнча ишти жеке көзөмөлгө аларын билдирген.